Урматтуу Садыр Нуркожоевич, Кара Көл Чакан ГЭСин ишке киргизип бериңизди суранабыз. Кара Суу созуп, бул жака, ушул жерден сууну алабыз. Бул жерде үч камера турат, баягы суунун эмесин, тазалыгын сактап туруп, анан кийин только таза суу беребиз да бул жака. Таза суу труба менен келет. Труба менен келет. Трубанын баардыгын, листтерди Россиядан алып туруп, биз өзүбүз эме кылып, бул жерде вальцевать этип, трубаны бул жакка барып жасадык. Бул жерде иштеген адамдар Өзбекстандык адамдар иштеди, Россияныкы, Кытайдан келген эмелер бар. Өзгөчөсү, эң эмеси, могу Фрэнсис деген количество турбин экөө турат. Ар бири 9 мегаваттан, жалпы 18 мегаватт берет. Зданиябыз эки бөлүктөн турат. Биринчи бөлүгү могу вокзал, турбиналар турган, экинчи служебный помещениялар, экинчи, үч этаждуу здание. Үч эле турат. Австриялык компаниянын представители. Very good. Thank you. ГЭСиңиздер кут болсун. Көрүп чыктым, абдан жакшы ГЭС экен, мына оборудованиясы да Австриядан экен, европейский. Качество жагынан жакшы алардыкы. Ушул болуп аткан окуяларга баардыгына сиздин таасириңиз чоң. Сиз аткарып аткан иштер Кыргызстандын тарыхында алтын тамгалар менен жазылып калат деп ойлойбуз. Бирок ажооң келсе, арманыңы айт дейт. Ошондуктан армандарды айтайлы. Айтыңыз. Ушул Кара Көл шаары курулуп жатканда, 62-жылы башталган Токтогул ГЭСке байланыштуу. Ушу биздин шаарыбыз бүгүнкү күндө 40%, 50% жыгач, баягы ошол 60 жыл мурдагы курулган тамдар, үйлөр калып кетти да. Турак жай проблемасы аябай чоң. Ошондуктан ошол немени оңдоп, бир каалоона келтириш үчүн биз телевизордон дайыма көрөбүз, баягы компания Ипотекалык. Ипотекалык. Ошолор куруп, үйгө киргенде аябай мындай сыймыктанып, бизге дагы ушундай неме келер бекен, ушундай неме аткарылар бекен деп неме кылабыз да, күтөбүз. Азыр мен келип, тик учак менен конгон жерде канча гектар жер? 10 гектар жер бар экен. Ошол жерге эгерде болсо тогуз этаждан, болбосо беш этаждан кылып кургула деп мен азыр мына команда берип келдим. Чоң рахмат сизге, Алла ыраазы болсун. Келаткан жылы жазда баштайбыз. Алла ыраазы болсун. 1-2 жылдын ичинде ошол жерге көчүп киресиңер. Ипотекалык компания мурда мен келгенде 10 миллион сом капиталы бар болчу. Анан эми билесиздер да, эч ким деле ипотека алган эмес. Азыр мына миң деп алып атат, 5000 деп алып атат. Азыр 87 миллиард сомго жетти да, мына жеткирдик. Ошон үчүн акчасы бар алардын. Компания, кудай буюрса, жазда баштайт. Мен врач катары бул кишини сөзүн улап кетейин деп атам. Кыргызстанда болуп аткан проблемадай эле биздин Кара Көлдө дагы врачтар жетишпейт. Тогуз томдун жолу болуп деген Кыргызстан боюнча авариялар көп проблема. болот. Анан ошон үчүн деген ушул турак жай маселеси чечилип калса, врачтар да келет эле деп ойлойм да. Буга чейин мынакей былк этпей эле жатканбыз да, аман соо бойдон союздан калган нерселердин баарын колдонуп. Туура. Мына момундай ГЭСтерден жылына бирден салып отурса, азыр бизде дефицит болбойт эле. Бүгүнкү күнү, кыштын күнү. Туура. Кыштын күнү мына 3,5 миллиард киловатт саат электр энергия алып атабыз Түркмөнстан, Өзбекстан, Казакстан, Россиядан мынакей. Ошон үчүн эми 2,5 жылда, кудай буюрса, эми импорт албай калабыз деп атам 2,5 жылдан кийин. Анан Камбар Ата бүтсө, экспортко чыгабыз. Ушу сизге Эң жок дегенде 30 жылда бирден ушундай салып отурса, бир 30ду салып коймок да. Ишиңизге ийгилик. Кара Көл шаарыбызда, шаардын так ортосунда жалпы аянты 17 гектар энергетик паркыбыз бар. Ошол өтө оор акыбалда. Аны менен бирге шаардын так ортосунда Пионер көлүбүз, Комсомол көлүбүз бар. Ошол жерде биздин шаардын тургундары күн кечип, эс алып, паркта эс алып жүрүшөт. Ушул паркка жергиликтүү бюджеттен долбоорун жасаттык. Жалпы 300 миллион сом акча керектелет экен. Ушул турукташтыруу фондуңуздан же болбосо республикалык Канча гектар бюджеттен. дедің? 17 гектар жерибиз. 17 гектар жерге 300 миллион көп эмеспи? Жарымын жеп алганга сурап аткан жоксуңарбы? Жок, бизде андай Акчаны жок. бөлүп берсең, жарымын жергиликтүү бийлик жеп алып атат. Мына жарымы менен да кыйраткан жумуш жасабай атпайсыңарбы? Садыр Нургожоевич, туура айтасыз, ал жерде Комсомол он көлүбүз жети бар. гектар болсо, мен азыр Анан эсебин чыгарайынчы. Пионер Биз көлүбүз жасап бар. жүрөбүз да. Туура айтасыз. Долбоорун жасаттык. Мен келатып, учуп келатып көрдүм, стадионду жасаш керек экен, эски экен. Анан ал жерде бир жанакы амфитеатр турат, аны жасап бериш керек экен. Макул, ал паркты жасап беребиз, парк ал керек. Мугалимдердин атынан да эметип коелу эми. Сизге рахмат, 12 жылдыкка өткөргөнгө моундай чечкиндүү аракет кылдыңыз. 3 жылдан бери айтып келебиз, ушул жерде бир мектеп бар да, эң алдыңкы мектептерден областтарда, республикага белгилүү. Өтө көп болуп атат окуучу. Үч курултайда айттык, дополнительный корпус керек болуп атат. Керек А? болуп атат. Канча бала окуйт бир класста азыр? Азыр 2000 эме, 720. Жок, бир класста канча адам бар? 48ден эле, Бишкектегидей окуйт. Ошол проблема бизде. Ошол мектеп аябай загруженный болуп, жанында мектеп бош болуп атат да. Биякта ошо мугалимдер авторитетный ушул жака элдин баары эле коюп атат, ар жагы кичине бош. А, дагы бир мектеп барбы? Мектептер бар башкалар. Жок, эмнеге анан бир эле мектепке үйүп Ушул атасың? жака жана мугалимдер күчтүү деп туруп, ушул жака берип атышат да баары. Бери жактын мугалимдерди аякка аралаштырып Ошону койбойсуңар. мен берген тапшырма бергем. Жок, сенин ишиң бул, эмнеге кылып отурасың? Мугалимдерибиз барбай атат. Жок, кызык го, барбай атса. Ошону Тапкыла дополнительный да, жакшы мугалимдерди Садыр таппайсың. Нургожоевич, ушуну дополнительный корпус керек. Ай, аксакал, мен азыр түшүндүм сразу. Ушунуңарды койгулачы, уже дополнительный корпус кылып, анан кийин дагы эле ар жакта мектеп турса, кайра эле сала беребиз. Ал алыс, 5 Мына километр. бир случайлар аябай көп болуптур буга чейин. Бир айылда эки мектеп турат, эки мектеп бир эмес. Анан үчүнчүсүнүн жанына алып барып алып салып алат экен. 15-20дан бала окуйт ичинде. Ал колунан келгендер ошенткен экен, депутаты, министри. Мына мен ушинте коеюн, анан эл кийин колдоп берсин, депутат болуп шайланып калайын деп. Давайте биз ошондой эмеден кетели. Ар жакта бош мектеп турса, давай организовать эткиле. Нормасын баарын. Сен мэрсиң, эмне кылып отурасың? Сенин ишиң да бул. Ай, таппайсыңбы мугалимдерден, тартпайсыңарбы? Зарплатасы жакшы эле го азыр, дагы көтөрүп беребиз мына мугалимдер менен медиктерди. Кыргызстан өнүккөн өлкөлөрдүн ичинде өз ордун тапкан өнүккөн өлкө болуп, кызыл туубуз жаркырап, ааламга өзүнүн немесин бере берсин. Эл тааныган кыргыздар боло берели. Эми жараткандын жакшылыгынан кем болбоңуз, өмүрүңүз узун болсун, өрүшүңүз жайык болсун, бакыт талааңыз кенен болсун. Жакшылыктарды, ийгиликтерди элге арнаган сизге да арналсын. Анан эң эле айта турган нерсе, мына командаңызда жаш балдар жакшы, элим деп, кийинки муунга жүзүм жарык болсун деген азаматтар болуп атат. Ушулар көп боло берсин. Элибиз бүтүн, жерибиз аман, ушунун ичинде сиз туу катары аман болуңуз. Рахмат, айтканыңыз келсин, Кудай кабыл кылсын батаңызды. Келечектен аябай үмүттенип калдык, сиз бар деген. Буюрса, болот.